Ассалому алейкум, достор! Ушундай бетонный насостор бар бизде, 30-40 метрге айдайт. Бунун комплектинде 10 метр темир трубасы бар, анан 20 метр шлангасы бар. Могул жерден растворду айдайт, могул жерге раствор куюлат, эки цилиндр менен айдап берет. Раствор ушул жерге куюлат. Мынакей, өзүндө сальник пальниктери бар. Могу гидробачогу, мынакей, май куюлат бул жерге, радиатор муздатат. Могул жерде пульту бар, кнопка менен включать этилет дагы, анан пульт менен башкарылат. Жанагындай пульту бар өзүндө, мынакей, мындай пульту бар, ушу менен башкарылат. Ичи ушундай болот системасы. Могу үч эмеге иштейт, мына ички цилиндрлери. Мотордун бул жагында мындай энше болот, мынакей, ушу цилиндр менен айдап берет. 15 киловаттык мотор турат, 380ге иштейт, үч фазага. Наличиде бар. Ассалому алейкум, туугандар! Бизде ушундай бетонный насостор бар наличии. Бул бетон насосубуз бийиги 20 метр, туурасына 40 метрге цемент растворлорду айдап берет. Алам дегендер болсо, телефон номурга байланышсаңыздар болот.